Ирандын борбордук бөлүгүндөгү Исфахан провинциясында жайгашкан Гулпаяген округунда көптөгөн кооз жаратылыш пейзаждары бар, аймактар көп. Тынчтыкта эс-салам деген конокторду тартып турат. Дарактар өз сырларын шыбырап жаткандай, дарыялар көлгө куюлуп жатып, бийлегендей туюлган укмуштуу да өлкө. Гулпаеген шаарынан болгону 12 чакырым алыстыкта Ванеш анаттуу кичинекей тынч айыл бар. Бул байыркы тарыхый жерлерге толгон айыл. Негизинен кооз аба ырайы бак шактуу бакчалары менен белгилүү. Ал аймактагы байыркы жерлердин бири бир кездерде эң коопсуз болгон цитадель. Чыр жатактар учурунда адамдар баш калкалай турган жай болгон. Бүт айылды курчап турган бул цитадель болжол менен 500 жыл мурун курулган. Учурда ал оңдолуп жатат. Кайра жолго чыгып, шаардын батышын көздөй айдаганда, Гулпаяген аймагындагы башка айылга барабыз. Бул тынч жана бейпил аймакта 500 жашка чейинки долоно тарактары бар, жашыл түздүктөр жана айыл чарба жерлери көзгө көрүнөрлүк. Бул айылдын негизги өсүмдүктөрү негизинен дан эгиндери жана биз айткандай айланага көз чаптырып, биз нокот терип жаткан бир нече фермерлерди жолуктурдук. Well, I don't know about you, but I've put... Мен сизге бир нече нокоттун сорттордун көрсөтөйүн. Муну карап көрүңүз. Алардын ар бири кабыкка катылган. Эгерде мен аны ачсам, сиз бурчакты көрө аласыз. Бул полка чекиттери дээрлик даяр. Ал бир аз жашыл. Бул түшүмдү жыйноого көп убакыт кетет. Алар жашыл болуп турганда жеш керек, анткени ал убакытта жумшак болот. Чындыгында алар даамдуу. They say you can even eat these. Бул айылдын четинде кичинекей овочолонгон ысык булак да бар. Жаратылыштын белеги. Ал адамдардын өзүнүн тынчтыгы жана таза суусу менен тартып турат. Салех пайгамбар тоосунун жашыл адырларына биз айылдарды аралап өтөбүз. Абаз абат шаары Гулпаягенден 19 чакырым алыстыкта жайгашкан. Бул айылдын жашы 100 ашкан жана өзүнүн кооз аба ырайы жана жаратылыш пейзаждары менен суктандырып турат. Ал популярдуу туристтик жай. Гулпаяген шаарынан алыс эмес жерде биз аталган жерге барабыз. Хасан Хавес. Бул жашыл аймак толтурулган жаратылыш эненин берешендиги менен ал бара-бара шабдалы жана негизинен өрүк тарактары. Гулпаяген шаарына жакын жерде жайгашкан бул кооз аймакка жетүү үчүн дээрлик 10 мүнөт талап кылынат. Бул идеалдуу жер. Эс алууну күнүмдүк ызычуудан алыс, жаратылышта бир нече саат өткөрүүнү каалагандарга бейиш. Хасан Хавес айылы түшүмдүү айдоо жерлери менен популярдуу. Бул аймакта бийик тоолу климат басымдуулук кылат, анткени ал Загростун жанында тоолорго жакын жайгашкан. Анын климаты башка жакынкы шаарлардыкынан такыр башкача. Бул жерде салкын аба ырайы жана бул жерде жылдын 4 мезгилин тең сезебиз. Кышы жумшак, жайдын аптабы Цельсий боюнча 34-35 градустан ашпайт. Суу кирип жаткандыктан жашыл аянт көп, Анарба дарыясы аркылуу агат. Бакчаларды аралап жүрүп, дарыя ошондой эле бактарда куштардын сайраган үндөрү сизди таң калтырат. Үйлөрдөн жаңы бышырылган нандын жана жергиликтүү өсүмдүктөрдүн жыпар жыты бизди аймакты таштап кетүүгө мүмкүнчүлүк бербейт. Акыры тоо этегиндеги Кучер айылы Годаре Макуле деген ат менен белгилүү. Бул кооз дарыя талдар жана чынарлар сыяктуу жап-жашыл дарактардын жана жергиликтүү өсүмдүктөр менен 25 чакырымды бойлой агат. Бул дарыя акыры шаардын четиндеги Токой паркына куят. Анын аянты болжол менен 33 гектарды түзөт. Гулпаяген округунда дагы деле көрө турган нерселер бар. Исфахан провинциясына баруу мүмкүнчүлүгү бир нече күн өткөрүүнү унутпаңыз.